Ата энелер, өтө куш болгула, кулагыңар тың болсун. Шаарга кызыңарды жиберип атасыңар, балдарыңарды жиберип атасыңар. Балдарыңар эмне кылып атат, кыздарыңар эмне кылып жүрөт? Булар эркин куш болуп кетип калбасын. Айылда кыйналдык, сыгылдык, эзилдик, эми шаарда жыргап жүрөбүз, тараңдап жүрөбүз деп, бул маселеде жыргап жүргөндөр өтө көп. Жаштар келип алат, издешпей табышкандар дейт го. Издешпей табышып, шум площадь бекерчилер мекени болуп калган. Бүт жаштар ошол жакта, түн күн айырмасы жок, бүт биригишип алып, эки экиден чокулашып, тоок короз болуп, баягы гараж гараж оюнун ойноп жүрүшөт. Бул туура эмес. Айрыкча эң жаманы сигарет, насыбай, арак, андан дагы жаманы наркотикке кирип кетип атат жаштарыбыз. Наркотик жеңил түрлөргө, ошо клейдеби, ошол жеңил түрлөрү болобу, заказ берип ичип жеп, ошентип бул нерсе да өтө көбөйүп атат. Жаштарыбызды Кудай сактасын. Бирок биз чоң улуу адамдар катары, ата эне катары контроль кылыш керек балдарды, эмне кылып жүрөт, эмне кылып жүрөт. Мага өзбек бир туугандар, карасаңыз, балдарын бир бош койбойт, ар бир учурунда чалып сурап турат: «Эмне кылып атасың, балам?» Бизге айырмасы жок, өзүңдүн күнүңө өзүң көр. Тарбияны колго алышыбыз керек. Урматтуу ата энелер, балдарыңыздарды абайлаңыздар, коркунучта.